Медицина кызматкерлери кошумча төлөмдөрү сакталган шартта 50% жогорулатылган маяна ала баштады. Эмгек тажрыйбасына карап кошумча 5-10 жылга 10%, 10-15 жылга 20%, 15 жылдан ашык стажы барларга 30% кошулат. Квалификациялык категорияга ылайык кошумча: жогорку квалификация -50%, биринчи квалификация -30%, экинчи квалификация -10%. 6 жылдык стажы бар, категориясы жок айылдык оорукананын дарыгери мурда 9100 сом айлык алса, азыр 13 518 сом алат. 17 жылдык тажрыйбасы бар жогорку категориядагы дарыгер мурда 14 252 сом айлык алса, азыр 21 403 сом алат. Шаардык поликлиникада иштеген, стажы жана категориясы жок жаш үй бүлөлүк дарыгер мурда 10 000 сом айлык алса, азыр 15 136 сом алат. Жогорку категориясы жана 16 жылдык стажы бар үй бүлөлүк дарыгер мурда 19 000 сом айлык алса, азыр 28 758 сом айлык алат. Кыргызстан боюнча 73 миңден ашык медицина кызматкерлеринин маянасы көтөрүлдү.